Саламатсыңар балдар. Мен силер менен математика сабагынан кайрадан экрандан көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Математика илимин жашыбыздан сүйөлү. Сабактарды калтырбай көкүрөккө түйөлү. Ар дайым асманыңа ачык, билимиңе терең болсун. Математика китебиңерди, дептериңерди, калем сабыңарды ыңгайлуу коюп, сабакка көңүл коюп отургула. Андемесе сабагыбызды баштайбыз. Эле сабак. Балдар, экрандагы сандардын кошуна сандарын тапкыла. Тапкан сандарыңарды текшергиле. Оба, 10 санынын кошуналары 9 жана 11. 13 санынын кошуналары 12 жана 14. 16 санынын кошуналары 15 жана 17. 19 санынын кошуналары 18 жана 20. Демек, балдар, сандан бир санын кемитсек, өзүнө мурунку сан келип чыгат. Ал эми санга бир санын кошсок, өзүнөн кийинки сан келип чыгат. Келгиле, балдар, экрандагы математикалык чынжырчанын жообун тапкыла. Оба, 4 санына 1ди кошсок, суммасы 5 болот. 5 санынан 2ни кемитсек, 3 саны келип чыгат. 3кө 1ди кошсок, 4 чыгат. 4 менен 1дин суммасы 5. 5тен 1ди кемитсек, 4 келип чыгат. 4дөн 1ди кемитсек, жыйынтыгы 3 болот. Балдар, бул сүрөттөрдөгү биринчи табакта 5 кулпунай бар. Экинчи табакта, биринчи табактагы кулпунайга караганда 2ге аз. Экинчи табакта канча кулпунай бар? Бул суроого жооп табуу үчүн биринчи табактагы кулпунайдын санынан 2 кулпунайды алып салабыз. Анда экинчи табакта 3 кулпунай калат. Мына экинчи табактагы кулпунайдын санын табуу үчүн кемитүүнү пайдаландык. Демек, бүгүнкү сабагыбыздын темасы кемитүү амалы. Бүгүнкү сабакта кемитүү амалы жөнүндө түшүнүк аласыңар. Кемитүүнүн компоненттерин айырмалай алууга үйрөнөсүңөр. Кемитүүгө карата мисал, маселелерди чыгарасыңар. Андемесе, бул маселеге көңүлүңөрдү бургула. Табакта 6 алмурут бар. Андан Айдар 1 алмурутту алды. Табакта канча алмурут калды? Маселенин шартын түзөлү. Алмуруттарды тегерекчелер менен белгилейбиз. Ал тегерекчелерден бир тегерекчени сызып салабыз. Бул Айдар алган алмуруттун саны. Эми, балдар, бул шартка карап кандай сүйлөм түзсө болот? Оба, 6дан 1ди кемитсек 5 болот. Бул сүйлөмдөрдү биз төмөндөгүдөй туюнтма менен жазабыз. Ал эми 5 бул 6 менен 1дин айырмасы. Айырманы табуу амалы кемитүү деп аталат. Кемитүүнү минус белгиси менен белгилейбиз. 6 саны кемиүчү, анткени биз 6дан 1ди кемитип жатабыз. Демек, кемиүчү деп атайбыз. Ал эми бир саны кемитүүчү. Анткени сандан 1ди кемиттик.
Демек, кемитүүчү деп аталат. Ал эми бул эки сандан келип чыккан сан айырма деп аталат. Келгиле балдар, кемитүүгө карата маселе иштейли. Биринчи маселе. Короодо 8 роза гүлү өсүп турат. Андан Айжан 3 розаны үсүп алды. Короодо канча роза гүлү калды? Маселенин кыскача шартын тегеректелер менен белгилейбиз. Кана балдар, чыгарган маселеңерди текшергиле. 8 роза гүлүн 8 тегерекче менен белгилеп алабыз. Андан 3 тегерекчени сызып салабыз. Калды канча? Эми чыгарабыз. 8 минус 3 айырма 5. Жообу короодо 5 роза гүлү калды. Балдар, маселенин жообун силер да туура таптыңар деп ойлойм. Азаматсыңар. Келгиле, эми экинчи маселени аткаралы. Столдо 5 табак бар. Ал эми алмалар табактарга караганда бирге аз. Канча алма бар? Адегенде маселенин кыскача шартын тегерекчелер менен белгилеп алалы. Бул кызыл тегерекчелер табактардын саны. Андан бир тегерекчени сызып салабыз. Канча тегерекче калды? Оба 4. Балдар, аз деген суроого кемитүү амалы менен жооп табабыз. 5'ten 1'ди кемитсек, айырмасы 4 болот. Демек, жообу 4 алма. Келгиле балдар, кемитүүнү сызгыч менен чыгарабыз. Эгер де 13'ten 4'ти кемите турган болсок, сызгычтан 13 санын таап алабыз. 13'ten солду карай 4 жолу санайбыз. Оба 9 санына келип токтоду. Демек 13 менен 4'түн айырмасы 9 болот. Же болбосо ушул эле сандарды сызгыч менен кемитүүдө 4 санын 3 жана 1 деген сандык курамга ажыратып алабыз. А дегенде сызгычтан 13 санын таап алабыз. Андан 10 саны келип чыга турган санды кемитебиз. 3 жолу солду карай санайбыз. 10'го келип токтоду. Демек 13'ten 3'тү кемитсек 10 келип чыкты. Эми 10'дон 1'ди кемитебиз. Айырмасы 9'га келди. Ондон 1'ди алсак 9 болду. Анда 13'ten 4'тү кемитсек 9 болот. Мына балдар, сызгыч менен кемитүүнүн ар кандай жолу менен тааныштыңар. Эми мисал иштейли. Сызгычтын жардамы менен экрандагы арылар кайсы гүлгө коноорун ойлонуп тапкыла. Кана балдар, тапканыңарды текшергиле. Биринчи аары кызыл гүлгө конот. Анткени 10 менен 4'түн айырмасы 6. Экинчи аары ак гүлгө конот. Анткени 17'ден 5'ти кемитсек 12 болот. Үчүнчү аары
көк күлгө конот. Анткени 12'den 2'ni кемитсек 10 чыгат. 4-чү ары сары күлгө конот. Анткени 19'dan 1'ди алсак айырмасы 18. Балдар, көзүбүздү эс алдырып алалы. Кооз гүлдөрдү издеген арыны көзүңөр менен ээрчип карагыла. Мына балдар, көзүбүздү эс алдырып алдык. Келгиле эми кемитүүнүн компоненттерин туура табуу менен кемитүү амалын жазгыла. Кемүүчү 7, кемитүүчү 4. Айырмасы канча? Туура 7'den 4'ü кемитсек, айырма 3 чыгат. Кийинкиси, кемүүчү 12, кемитүүчү 5. Айырмасы канча? Ооба, 12'den 5'ти кемитсек, 7 чыгат. Демек, айырмасы 7. Балдар, бул таблицаны толтуруула. Келгиле, толтурган таблицаңарды текшергиле. Силердин толтурган таблицаңардагы экрандагы таблицадагыдай болду деп ишенемин. Азаматсыңар. Бул тасмаларды ченеп салыштырабыз. Сары тасма 9 сантиметр. Жашыл тасма 12 сантиметр. Демек, 9 сантиметр кичине 12 сантиметрден. Сары тасма жашыл тасмадан канча сантиметрге кыска? Сары тасма жашыл тасмадан канча сантиметр кыска экенин табыш үчүн чоң сандан кичине санды кемитебиз. 12 сантиметр кемитилген 9 сантиметр. Жообу 3 сантиметр. Сары тасма жашыл тасмадан 3 сантиметрге кыска. Балдар, бүгүнкү сабагыбызды туура жана туура эмес деген ырастоолор менен берилген суроолорго жооп берип, бышыктап алалы. Биринчи суроо 5'ten 1'ди кемитсек айырмасы 6 болот. Ооба, туура эмес. 5'ten 1'ди кемитсек айырмасы 5 болот. Экинчи суроо 7'den 4'ü кемитсек 3 болот. Ооба, туура. 7 менен 4'ün айырмасы 3. 3-чү суроо. Бакта 4 тотукуш конуп турат. Андан 2 учуп кетти. Бул маселени кошуу амалы менен чыгарабыз. Ооба, балдар, туура эмес. Анткени бул маселени кемитүү амалы менен чыгарабыз. 4-чү суроо. 3, 5, 7,
9, 11 bular taksandar. Tuğra baldar. Bular taksandar. Mına baldar. Bugünkü sabahımızdı bışıktap aldık. Baldar, bugünkü sabahta кемитүү амалы жөнүндө түшүнүк алдыңар. Кемитүү амалынын компоненттери менен тааныштыңар. Кемитүү амалына карата маселе мисалдарды иштедик. Сызгыч менен кемитүүнү үйрөндүңөр. Таблицаны толтурдуңар жана туура жана туура эмес ыкмасын ырастадыңар. Эле сабак. Мына балдар, сабагыбыз аягына келип жетти. Билимиңерди тереңдете бергиле. Кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта болгула.